Ассалому алейкум, Ош кабар ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насиридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн өзүңүздөр мына көрүп байкап турган өтө тез ат Асамидинден сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Асамидин маалыматты берет буюрса. Асамидин, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, Асамидин, ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жаңы ат келди. Жаңы ат келди, ака, ооба. Аттын эми маалыматын берүүдөн мурда, өткөндө эмне деген ат чыгардың эле? Тумар деген ат чыгардың, а? Ооба, Тумар. 3-4 күн болуп калды, Тумар кетти. Тумар кетти, ака. Эми эмне деген ат келди, Тумар кетти? Чечен деген ат келди, ака. Чечен деген? Ооба. Чечен деп койдуң? Ооба, өзүм койдум, ака. Чечендин эми маалыматын жеткирип өтөлүчү. Токтотчу эми мынандай. Жашы 6 жашар. Токтот, төрт казыгынан баштайлы тартышты. 6 жашар ат. Ооба, 6 жашар. Баш кабагы, мындай дене мүчөлөрүн жакындан алып көрсөтөбүз. Туяктары таза, а, төрт? Таза, ака. Колго жоош, мына көкүрөк, баш кабакты көрүңүздөр. Колго жоош эле, тээп тиштеген өнөрлөрү жок. Жок, ака. Жоош. Бою канча чыгат, породасы кандай? Породасы, ака, өзүбүздүн кыргыз жылкы. Кыргыз жылкысы. Боюн, ака, алган адам 60 көлчө болот. 60 көлчө болот. Ооба. Аттын улагы, үйүрү кандай экен эми? Ака, улагы тамай деп бизге келди, рас, ака. Улагы тамай деп келди. Ооба. Мына атты бычымыны, сыныны көрүңүздөр. Аттын нелерин көрсөтөбүз эми көрүүчүлөргө? Солдат эми аягында бир бошотуп коет, ака. Чалып көрсөтөт. Ооба. Ден соолугуна, жебишине жооп. Кудай кааласа. Улагы тамай деп келди дедің, э? Ооба, ака, улагы тамай деп келди бизге. Жылуулар жакшы экен, э? Жолдор жакшы. Ат алга туруп калган, рас. Ат уруштары, атка барыштары кандай эми? Жакшы эле экен, ака, жалгыз атка салып көрдүк, ака. Жалгыз атка салып көрдүңөр? Ооба. Кайтыш жокпу? Кайтыш жок, ака. Так. Бул туяктары кара деп, пешенесинде кашкасы бар экен, э? Ооба, кичине кашкасы бар. Кыргыз жылкы дедің, э? Таза карабайыр, ооба. Карабайыр. Мына. Кайтарып, кайтарып эми. Болду, эми атты да көп кыйнабай эле кой. Болду. Эми баасына токтолбойлубу анда? Баасын, рахмат, ака, 3000 доллар коем, ака. 3000 доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот, а? Сөзсүз, ака. Эми мынакей атты көрдүңүздөр, туугандар, калган маалыматты ээсинен аласыздар. Номерлериңи айтып өтсөң. 508 менен. +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номерине байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Аттын ээсинен толук маалыматты ала аласыздар, туугандар.